Урматтуу мекендештер, амансыздарбы, ассалому алейкум. Назарыңыздарда 08 2008 жылы чыгарылган Матиз болмокчу. Биз, Кыргыз Авто каналы, бекер машиналарды жарнама кылып баштаганбыз. Айландырып сиздерге бир көргөзөйүн дагы, туугандарым. Баасын айта кетейин биринчи эле. Баасы 125 миң. Түшүп беребиз дейт, эгер реальный ала турган адам болсочу. Мына. Машинанын абалы мына ушундай, туугандар. Мына ушундай абалы, туугандар. Байкаңыздар. Кышкы дөңгөлөктөрү ошол быйылкы жаңы эле алынган окшойт. Шипысы бар экен. Мынакей. Регион 05. Хозяин ушул жакта дейт. Кааласа өткөрүп алат же кааласа минет дейт, туугандар. Бир байкайсыздар да, сүйлөшө аласыздар аягына. Алдыңкы эки эшиги электро көтөргүчтөрдө мына ушундай колонкаларды орнотуптур. Пробеги 211 миң дейт. Механика, ушундай монитору бар, Android монитор коюп коюшуптур. Колонкалар баардыгы эле иштейби? Колонка баардыгы иштейт дейт. Мотордо вообще иш жок дейт, туугандар. Моторунда чики дейт моторучу. Дагы карап аласыздар. Мотор коробкасы жакшы деп айтышты, туугандар. Группалар менен таратып коюңуздар. Кимдеки мына ушундай доставкага бир машина минсемби, жылуураак мына деп жана кылгандарга жөнөтүп коюңуздар. Менин оюмча, 125 миң нормально болсо керек. Кичине вложениясы жана болгондо стоит эле деп ойлойм. Группалар менен таратып, кызыккандар чалып байланышыңыздар, түшүп берет. Реальный ала тургандаргачы, кудай кааласа. Группалар менен таратып коесуздар. Реклама болсо кайрыла бериңиздер. Ассалому алейкум.